Так, ага, хорошо, значит, меня слышно, да, отлично. А, Азыр Алексей, биздин компания Greenlight'тын инженери биринчилерден болуп, ар бир адам билиши керек дистанциялык билим берүү түтүмүнүн акыл кыртысы жөнүндө сөз кылат. Сейчас первым начнет у нас Алексей, инженер Greenlight, и он расскажет про такую общую систему, ментальную карту, с чего надо было, да, начинать, систему дистанционного образования, которую вот нужно знать учителям. Давайте передадим слово сейчас Алексею. Азыр Алексейге сөз берелик. Ооба, запись болот. Будет этот семинар уже записывается, и мы запись вам отправим на следующей неделе. Сейчас передаю слово Алексею. Всем доброе утро. Рад вас приветствовать на нашем еженедельном семинаре. Я хотел бы продемонстрировать вам действительно, с чего необходимо было начинать с самого начала нам. Это некий аналог дорожной карты или mindmap дистанционного образования. Это можно рассматривать как бизнес-процесс. One. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар. Бүгүнкү семинарыбызга, вебинарыбызга кош келипсиздер. Анан Алексей экөөбүз чогуу презентацияны берели, мен которуп турайын. Алексей докладчы. Анан негизи мына дистанциялык билим берүү технологияларын колдонуунун алдында эң биринчи эмнеден башташыбыз керек? Ошолорду тактап алышыбыз керек болчу да. Анан негизги эме просит меня представиться, да? Вице-президент Кыргызской академии образования, руководитель Кыргызской ассоциации информатики. И биринчиден ошо дистанциялык билим берүү технологияларына кириш үчүн тактап алышыбыз керек болчу да, эмнеден башташыбыз керек. Бирок моундай карантиндин шартында баары батыраак болуп калды. Слышно, да? Бул эме сиздердин техника. Давайте, Алексей. Ага. Да, и в рамках этой дорожной карты мы планируем двигаться дальше. Это не является чем-то законченным. Каждый из участников может использовать это в своей работе, в своей практике, для того, чтобы отталкиваться и, в конце концов, построить процесс по дистанционному образованию и дистанционному обучению. Уже в рамках... Да, бул картабыз эми негизги идеалдуу эмес. Ар бир мугалим ар бир дистанциялык технологияларды колдонуп аткан жаран толуктап колдоно берсе болот. Негизги катары алып алса болот. В рамках предыдущих вебинаров мы познакомились с Cisco WebEx. Сегодня в рамках нашей программы мы постараемся охватить Zoom и Google Meet Hangout. Также хотелось бы отметить, что мы уже подготовили справочный материал в виде ролика, охватывающий, объясняющий большинство функций по работе WhatsApp. Далее мы, конечно же, анонсируем и постараемся охватить все инструментарии, которые может пригодиться вам при дистанционном обучении, подготовке к урокам и обучению учеников. Өткөн семинарда биз Cisco WebEx программасы менен тааныштык эдик кыскача. Анан азыр бүгүн ошо Zoom программасы менен Google Meet программасын тааныштырабыз. Ошондой эле ар бир берүүбүз жөнүндө мурдатан маалымат беребиз. Эми буюрса кийинчерээк окуучулар менен ошо кайтарым байланышты кантип аткарыш керек,
Анан кандай программаларды колдонот, ошол жөнүндө кеп болот. Ошо WhatsApp, Telegram, электрондук почта, мессенджер программалары. Ссылку на данную mindmap Джудис скинет в общий чат. И, конечно же, мы скинем ссылку на видеоролик, как раз в котором были рассказаны основная часть по работе WhatsApp. Сейчас я бы хотел передать слово следующему нашему докладчику. Тагаева Аида расскажет вам про работу с Zoom. Благодарю за внимание. Спасибо, Алексей. Mindmap программасы, Mindmap схемасы боюнча ссылканы Жылдыз баарыңыздарга жеткирет. Анан ушуну толуктап алсаңыздар деле болот. Балким аягында bundan da чоң схема болуп калат да. Анан ошо Тагаева Аида Zoom программасы колдонуу боюнча маалымат берет. Жылдыз. Спасибо, Алексей. Спасибо, Уланбек Агай, за перевод. Да, чоң рахмат, Алексей, чоң рахмат, Уланбек Агай. Азыр биз улантай берелик. Масштабдын иш жүзүндө кандайча иштерин тагыраак айтканда, мугалимдер аны менен кандайча иштерин көрсөтүү үчүн өз ишинде чоңойтууну колдонгон мугалим менен сүйлөшүүгө чакырууну чечтик. Ош гимназиясынын 33-чү мектебинен Аида Абдыбековна өз тажрыйбасы менен бөлүшүүгө макул болду. Для того, чтобы показать работу Zoom на практике, а именно как с ним работают учителя, мы решили пригласить выступить с этим уже практикующего учителя Аиду Абдыбековну, которая активно использует Zoom в своей работе. Аида Абдыбековна из 38-й школы гимназии города Ош согласилась поделиться с вами своим опытом. Сейчас вот предоставляю слово Аиде Абдыбековне. Азыр Аида Абдыбековна сөз берелик. Все, Аида Абдыбековна. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, бүгүнкү мына семинардын катышуучулары. Бардыгыңыздар угулуп жатабы, Жылдыз? Угулуп жатат. Угулуп атат, э? Мен Тагаева Аида Абдыбековна Ош шаарындагы Барпалыкулов атындагы номер 38 мектеп гимназиясынын информатика мугалими Тагаева Аида. Бүгүн мен Zoom боюнча сиздер менен бөлүшкүм келет. Демонстрация экранын кошуп койсоң, Жылдыз. Сейчас. Я, наверное, буду переводить на русский язык, да, чтобы всем было понятно. Экран көрүнүп атат, Жылдыз? Да, видно. Всем видно экран, да? Экран көрүнүп атабы? Онлайн сабактарды уюштуруунун каражаты катары мен Zoom платформасын колдонуп жатам. Жана ошол Zoom платформасынын программасынын сиздерге артыкчылыктарын, мүмкүнчүлүктөрүн жана кантип катталып иштетиш керек экендиги жөнүндө бөлүшүп кетсем. Zoom бул онлайн чогулуштарды, видеоконференцияларды уюштурууга жана окуучуларды дистанттык окутууга жардам берүүчү сервис болуп саналат. Как вы знаете, вот Zoom — это платформа для видеоконференции, с помощью которой вы можете связываться со своими учениками. Zoom'дун кандай мүмкүнчүлүктөрү бар? Zoom өтө иштегенге ыңгайлуу, байланышты мыкты түзүлгөн, ар бир катышуучу менен видео, аудио байланышуу мүмкүнчүлүгү бар. Уюштуруучу ар бир катышуучунун микрофонун өчүрүп жана жандыра алат. Платформада интерактивдүү доска бар. Демек, интерактивдүү доска менен иштөөгө мүмкүнчүлүгү бар. Акысыз базалык версиясында 100 катышуучуга чейин 40 мүнөт чектелүү менен колдонууга берилген. Бул биздин азыркы дистанттык окууда өтө жакшы мүмкүнчүлүк. Маалымат коопсуздугунун сакталышы жана эч кандай жарыясыз жүрүшү. Экранды жаздыруу мүмкүнчүлүгү бар. Демек, сабак өтүп жатып, биз сабагыбызды баштан аяк жаздырып алсак болот. Жана тоскоолдуксуз уюштурулуусу.
Хорошо, как вот Zoom очень удобный в работе инструмент. Бесплатной версии дается 40 минут. Вы можете записывать, да, свои уроки, можете делиться экраном. Вот. Тут некоторые пишут то, что можно не переводить, но кажется, лучше все-таки переводить, да? Напишите, пожалуйста, в чате, переводить или нет. Эмне үчүн мен Zoom'ду тандадым. Бул Zoom булуттук конференцияларда, жөнөкөй интернет конференцияларда, группалык чатты бир убакта колдонуу мүмкүнчүлүгүн берет. Андан сырткары Windows, Mac, iOS, Android операциондук системаларында колдойт. Жана конференция системаларында экранды демонстрациялоо мүмкүнчүлүгүнө ээ болгондугу үчүн мен ушул Zoom программасын тандап алдым. Эми мен сиздер менен эмне жөнүндө сүйлөшөм? Zoom платформасын жүктөө жөнүндө, Zoom'дун официалдуу сайтына катталуу, конференцияны уюштуруу, негизги терезелери жөнүндө жана конференциянын функциялары жөнүндө сиздер менен бөлүшүп кетем. Которуп бересиздерби? Сейчас вот Аида Абдыбековна расскажет, как зарегистрироваться, как зайти на официальный сайт Zoom и как вот установить эту платформу для проведения уроков. Zoom платформасын жүктөө үчүн биз каалагандай издөө системасынын издөө жолчосуна Zoom Check-it Use официалдуу дарегин терип системага кирип алабыз. Андан кийин зарегистрируйтесь бесплатно баскычын басып катталууну баштайбыз. Андан кийин бул жерде бизде ошо диалогдук терезелер чыгат, туулган күнүңүз, айыңыз, жылыңыз жазыңыз деп. Демек ошол туулган күнүн, айын, жылын жазып туруп, продолжить баскычын басабыз. Андан кийин демек диалогдук терезелер ачылып баштайт. Ал жерде сиздин электрондук дарегиңиз деп сурайт. Демек электрондук дарегибизде бул сапчага жазабыз дагы регистрация баскычын басып коебуз. Давайте я вот здесь сейчас начну. Вот как вы видели, да, Аида Абдыбековна зашла на сайт Zoom и вот начала этот процесс регистрации. Здесь, в принципе, интерфейс Zoom на русском, и вот там на русском, да, написаны как бы описание каждого поля, так что, думаю, здесь будет понятно. Демек, электрондук почтабызды жазып регистрация деп басканыбыздан кийин биздин почтабызга, электрондук почтабызга кат жөнөтүлдү деп билдирүү келет. Демек, ошол ссылканы кирип биз Zoom'ду колдоно берсек болот деген бизге электрондук почтабызга билдирүү келет. Андан кийин бул ссылканы баскандан кийин демек өзүбүз жөнүндө маалымат жазышыбыз керек болот. Атыбызды, фамилиябызды, кызмат абалыбызды, мектебибиздин атын жана мектебибиздин почтасын жазышыбыз керек. Жана ушул Zoom платформасынын келишимдерине птичка белгилерин басып коюшубуз керек. Ал жерлерге птичка белгилерин басышыбыз керек. Бул келишимдер англисче, мен кыскача которуп берейин. Мен Zoom'ду мектептин жана окуучулардын кызыкчылыгы үчүн билим берүү максатында гана колдонууга макулмун. Мен Zoom'дун кызмат көрсөтүү шарттарын колдойм. Мен Zoom'ду колдонуу эрежелери менен макулмун. Менин мектептин атынан катталуу укугум бар экендигин тастыктаймын деген келишимдер бар. Ошол келишимдерге кол коюп туруп, андан кийин продолжить баскычын басабыз. Продолжить баскычын басканга чейин биз интерфейсибиздин тилин өзгөртүп алсак болот. Көбүнчө жаңы киргенде Zoom'дун тили англис тилинде болот, а биз бул жерден тилин тандап орусча тилге, русский языкка өткөрүп алсак болот. Давайте я здесь начну переводить. Как вы видели, до этого был Аида Абдыбековна, да, можете, пожалуйста, сюда вернуться. Здесь написано то, что вы должны заполнить эту форму, да, вот там имя, фамилия, адрес и согласиться с условиями Zoom, согласиться с тем, что информация будет обрабатываться, и нажать кнопку «Продолжить». Здесь можно
язык интерфейса поменять на русский язык, да? Здесь, да, вот внизу можно поменять язык интерфейса. Мынакей зумга катталгандан кийин зумдун терезеси ачылат, башкы терезеси 4 баскычтан турат. Мынакей новая конференция, войти, запланировать, демонстрация деген баскычтардан турат. Бул жерде мугалим көбүнчө новая конференция баскычын көбүрөөк колдонот, себеби ал конференцияны уюштуруучу катары ушул баскычты колдонот. Ал эми войти баскычында болсо көбүнчө бирөөнүн уюштурган конференциясына киребиз. Запланировать бул алдын ала 1-2 күн мурда же болбосо бир нече убакыт мурда биз конференциябызды пландаштырып, убакыт саатын коюп туруп, алдын ала билдирүү берсек болот. Бул демонстрация экраны, демек экранды демонстрациялоо баскычы. Эми биз азыркы учурда мына новая конференция баскычын басабыз. Демек новая конференция баскычын басканыбызда бизде мындай терезе ачылат. Бул терезеден биз бир эле биз өзүбүз гана көрүнөбүз. Жана ушул жерден биз пригласить, бул жерде пригласить деген баскычынын жардамында биз катышуучуларды чакырып алсак болот. Демек, пригласить баскычын басканыбызда бизге мындай терезе чыгат. Бул терезеде копировать URL ссылкасын көчүрүп алабыз, же болбосо копировать приглашение деген эки баскыч турат. Бул эки баскычтын айырмасы, бул жерде копировать URL болгондо ссылкасы гана берилет, ал эми копировать приглашение болгондо, демек бул жерде семинардын идентификациялык номери жана паролдору кошо берилет. Азыр могу жерде копировать URL баскычын басып, биз WhatsApp группаларга жөнөтөбүз. Жылдыз улантып кете берейинби же которуп бересиңби? Так, вот то, что здесь показали, это можно как приглашать, да, учеников. Здесь все понятно, да? Улантып кете берейин, Демек, Давайте тогда продолжим. Копировать приглашенияны басып, андан кийин WhatsApp группаларга жөнөткөндө мындай түрдөгү приглашение WhatsApp группага жөнөтүлөт. Демек, бул жерде подключиться конференция Zoom деп туруп, ссылкасы берилет, идентификатор конференция деп номери берилет жана паролу берилет. Демек, ушул ссылканын жардамында окуучулар кире берет. Эгерде кандайдыр бир жанагындай болуп мүчүлүштүктөр болуп пароль сурап калса, ошол паролду киргизип окуучулар конференцияга кошула беришет. Конференция башталганда мындай болуп экранда ошо бардык катышуучулар көрүнөт. Бул биздин мектептин чогулуш болуп аткан учурунан эле. Ал эми экрандын көрүнүшү ушундай болот дагы. Бул жакта экрандын оң жагында катышуучулардын тизмеси, ал эми ортоңку борбордук бөлүгүндө катышуучулардын өздөрү көрүнүп турат. Демек, эми булардын кандай мүмкүнчүлүктөрү бар? Демек, ошолор жөнүндө сүйлөшөбүз. Эми вебинар бөлмөсүнүн Извините, да. Сейчас вот поговорим про другие возможности, да, имеется в виду, сейчас Аида продолжит. Про это, как здесь, как вы видите, показывают вот лист участников и вот всех участников, вот если видео, да, подключено. Хорошо, Аида, давайте продолжим. Демек, бул жерде эмне кандай инструменттери бар? Демек, микрофон. Демек, бул жерде басып туруп микрофонду настройка кылып алсак болот, калыптап алсак болот. Үндөрдү ар түрдүү калыптап алсак болот. Эгерде наушник болсо, наушник тандап ушул жерден үндөрдүн баардыгын калыптап алсак болот. Ал эми бул жерден камераны, бул жерде камераны настройка кылып алабыз, калыптап алабыз. Кийинки безопасность дегенде включить зал ожидания. Демек, бул жер басылган белгиленген болсо, катышуучулар сиздин уруксатыңыз менен гана ошол биздин залга, же конференциябызга кошула алат. Биз уруксат бермейинче алар ошо зал ожиданияда күтүп турушат. Демонстрация экраны, бул белгилениш керек чат, анан переименовать себя. Андан кийин управлять участниками, азыр кийинки слайдда айтып берем.
Андан кийин демонстрация экраны. Демек демонстрация экраны болгондо бир эле учурда бир адам, бир гана катышуучу демонстрация экранды демонстрациялай алат деген белги белгиленген. Же болбосо бир эле учурда бир нече катышуучу экранды демонстрациялай алат дегенди да белгилей кетсек болот. Ушул экөөнүн бирөөсүн тандасак болот. Андан кийин реакция. Бул жерде биз окуучулар жооп берип атса, же болбосо окуучулар өздөрү кол көтөрүп, кандайдыр бир өздөрүнүн белгилерин билдирсе болот. Эгерде окуучулар жакшы жооп берип аткан болсо, эң мыкты деген белгилерди же болбосо кол табуулар менен биз өзүбүздүн реакциябызды билдирип турсак болот. Еще деген жерде болсо, чатка жана ушул экранды сабакты баштан аяк жазуу үчүн запись кылып алсак болот. Андан кийинки баскыч бул завершить конференцию. Демек бул баскычты басып биз конференцияны завершить этсек болот. Ал эми бул управлять участниками. Демек катышуучуларды биз өзүбүз башкарсак болот. Бул жерден бардыгынын үнүн өчүрүп койсок болот. Камераларын өчүрүп жандырып койсок болот. Жана кимдин камерасы өчүк, кимдин микрофону өчүк экенин дагы ушул жерден байкап көрсөк болот. Андан кийин демонстрация экраны болгондо бизге интерактивдүү доска берилет. Интерактивдүү доскада дагы өтө көп мүмкүнчүлүктөр бар. Демек текст жазуу мүмкүнчүлүгү бар, сүрөт тартуу мүмкүнчүлүгү бар, ар түрдүү белгилерди коюу мүмкүнчүлүгү бар. Мисалы үчүн ким окуучулар жооп берип атса, туура жооп берип атса, туура, же туура эмес болсо туура эмес. Жана башка белгилер бар. Ошол белгилерди колдонсок болот. Отслеживанияны белгилеп алып туруп, мышкабызды биз жандырып алсак болот. Курсорун лайсик өчүрөбүз. Форма, ар түрдүү формалар бар. Отменить, повтор, тазалоо, анан сактоо деген инструменттерибиз бар. Демек ушуларды колдонсок болот экранды, досканы колдонууда. Можете, пожалуйста, вернуться на тот слайд, я быстренько переведу. Вот здесь при демонстрации экрана можно вот так вот поделиться, да, заданием с учениками, и вы видите, что есть тут очень разные функции, можно текст набрать, можно нарисовать, и можно сделать метку, если вот ученик отвечает правильно, там вот есть ластик, можно стереть все, вот это вот предоставляется такая виртуальная белая доска. Эми окуучулар үчүн инструкция, катышуучулар үчүн инструкция. Бул жерде берилген ссылка боюнча киришип, окуучулар ссылка менен киргенде мындай бир диалогдук терезе чыгат. Ошол диалогдук терезеден сохранить файл деп туруп биз Zoom'ду көчүрүп алсак болот. Андан кийин ошол белгисине кирип, Zoom'дун белгисине кирип, мындай белги пайда болот дагы, ошол белгисине кирип туруп запустить кылсак, биздин компьютерибизге же болбосо окуучулардын компьютерине же болбосо телефонуна Zoom программасы көчүрүлөт. Здесь, как вы видите, это инструкция для участника, для ученика. И тут многие пишут вопрос, да, то, что иногда ученики сами не могут разобраться, как там микрофон у них включить. И вот потом Идеджеп поделится ссылкой вот на эту страничку, где подробно указывается, как это все сделать. Эми Zoom'дун артыкчылыктары эмне үчүн мен ушул Zoom'ду колдоном? Zoom бекер мындай акылуу контенти деле бар, бирок бекер контенти бизге азыркы учурда жетиштүү болуп атат. Себеби 100 окуучуга чейин кабыл алсак болот. 40 мүнөт убакыт берилет. 40 мүнөт убакыттан узагына биз уже акы төлөп калышыбыз керек болуп калат да. Ошондуктан 40 мүнөт убакыт менен чектелишибиз керек. Анан катталуу абдан оңой. Ошо электрондук почтабызды гана жазуу менен биз катталып атабыз. Жөнөкөй смартфондо колдонуу ыңгайлуу. Анан персоналдык компьютер жана смартфондордон көп көлөмдүү эс тутумун талап кылбагандыгы менен Zoom абдан биз үчүн ыңгайлуу болуп эсептелинет. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Суроолор болсо берсеңиздер, мен жооп берем.
Спасибо большое, Аида Иже. Вот Аида Иже сейчас рассказала нам про Zoom. Как многие пишут, то, что Zoom уже используется и, в принципе, удачно. Просто есть все-таки учителя, есть школы у нас в Кыргызстане, которые не пользуются Zoom, поэтому для того, чтобы вот, так как Zoom является одной из составных частей дистанционного образования, поэтому мы обязательно должны были об этом рассказать. Если у вас есть вопросы к спикеру, давайте сейчас это обсудим. ИДЖ бақта бұл мындай суроо келді. Вот как можно убрать ограничение времени в Zoom, чтобы вот не платить? Есть ли такие способы? Бесплатно? Жок, акысыз бекер контентте 40 мүнөттүк гана убакыт берилет. Эгерде андан узартамын десеңиздер, уже ага акча төлөшкө туура келет. Аны узартуу мүмкүнчүлүгү жок. Да, к сожалению, оказывается, сейчас пока нет возможности продлить время, да, совещания. Бесплатно, да. Да, бесплатно нет, но если, если это очень критично важно, то, может быть, можно написать там, мэрию или куда-то, чтобы вот, продлить Zoom, заплатить за это. Там, по-моему, сумма не очень большая. Мгм. Так, тут был еще вопрос, как вот заранее виртуальной доской поделиться. То есть заранее вот виртуальный досканы кантип даярдап койсо болот деп сурады болуш керек. Бул жерде ноутбугуңуздарды, сиз слайдыңыздарды, презентацияларыңыздарды ачып туруп, ылдыйкы панелге түшүрүп койсоңуздар, анан баягы демонстрация экранды басканда эле экраныңыздар чыгат. Демек, экранда ошол программа, сизге керектүү программалар чыгат. Ошол программаларды колдонуп, же болбосо презентацияларды колдонуп, демонстрация кыла берсеңиз болот. Вот да, вот заранее подготовить презентацию, сделать демонстрацию экрана и вот просто показать, там, открыть виртуальную доску и показать задание, да, насколько я поняла? Да. Хорошо, тут еще такой вопрос. Балдар микрофондордун кантип настройкалар алышат? Балдар көп учурунда настройкалар алышпайт. То есть тут спрашивают, почему иногда ученики не могут настроить свои микрофоны и как вот им это сделать, да? Көбүнчө микрофондор уланбай калат. Чындыгында анан окуучуларга көрсөтүш керек. Телефондун экранын сөмөйү менен бир бет аркага жылдырып туруп, ошол жерде тегерек микрофонду, включить микрофон деген тегерек бөлүкчө бар. Ошол бөлүкчөнү басса, микрофону жанат. Здесь, да, нужно показывать ученикам то, что вот там у них в телефоне есть вот такая кнопка, где они там нажимают ее и пишут, то есть и там указывают включить микрофон. Здесь можно также, вот, как я до этого отправила в группу, скриншот рекорда, это когда вы записываете свои действия на телефоне. Вы можете вот записать на телефоне такое видео, как там вот это делать, на какие кнопки нажимать и отправить там, например, по WhatsApp всем ученикам, чтобы они посмотрели и увидели это на практике, как это делается. Тут вот Zoom'дун доскан жөнүндө айтып жатам. Кантип заранее даярдасак болот? Как именно заранее подготовить виртуальную доску? Бул жерде доска, мен жана айтып кеттим. Эгерде интерактивдүү доска колдоном десе, анда демонстрация экранга кирип туруп эле, ошол жерде экран интерактивдүү доска деген бөлүгү бар. Ошону тандап алып туруп эле иштей берсе болот. Анын эч кыйынчылыгы жок. Эгерде жок, презентация көрсөтөмүн десе, анда сөзсүз түрдө презентацияны даярдап алыш керек дагы. Панелге түшүрүп койсо, ошол панелден панелдеги программалар чыгат. Демонстрация экраны дегенде ошондо бардык программалардын тизмеги чыгат. Ошол жерден тандап алып иштете берсе болот. Жооп бердимби? Аида Тыпынан. Так, есть еще вопросы? Так, телефондон кантип окуучулардын үнүн башкарса болот?
как можно изменить, да, как можно управлять, наверное, аудио учеников. Эгерде мен телефондо Zoom программасына көп эле иштетпеген үчүн жана албайм, бирок башында, сабактын башында баардыгыңар микрофоңорду өчүрүп койсоңор деп эрежелерди айтып, балдар микрофонуңарды өчүрүп алууга, качан ким жооп бере турган болсо кол көтөргүлө десе, ошондой кылып туруп дагы балдар менен байланышса болот, микрофондорун өчүртүп алып. Можно заранее, вот в самой системе Zoom, можно заранее отключить все микрофоны учеников, да, чтобы не было лишнего шума. Либо можно попросить учеников, чтобы они сами отключили свой микрофон. Так, вот если вопросов больше нет, мы можем продолжить. Сұрағыңыз башка суроолор жок болсо, анда биз уланта берелик. Аида эже, чоң рахмат сизге. Спасибо большое, Аида эже. Вот мы сейчас давайте продолжим дальше. Мы будем рассказывать сейчас про Google Meet. Благодарим за то, что поделились опытом, нашли время. А сейчас давайте продолжим. В конце также будет сессия вопросов и ответов, когда вы можете задать вопросы. Семинардың бүткөн убагында дагы суроолор убакыт берилет. Азыр биз уланта берелик. Меня слышно? Мени угуп атамбы? Продолжаем тему. Биз бул онлайн-платформа темаларды уланта берелик. Мен бүгүн сизге Google Meet жөнүндө айтып берем. Сегодня я вам расскажу про Google Meet. Возможно, кто-то уже слышал, возможно, кто-то использует, но мы должны рассказать обо всех платформах, да, бесплатных. Мүмкүн бирөө колдонуп жатат, же уга элек, бирок биз баардык онлайн-платформа жөнүндө айтып келебиз. Менин экраным көрүнүп атпы? Вот сейчас для того, чтобы присоединиться, да, к Google Meet, для того, чтобы начать здесь совещание, то вот заходим на meet.google, то есть просто вводим Google Meet, и там сразу выйдет вот такое окно. Здесь, где плюсик стоит, присоединиться к совещанию, нажимаем на этот плюсик. Google Meet'ке өткөн үчүн биз Google Meet'те Google'да жасабыз. Анан сизде мындай экран чыгат. Присоединиться к совещанию деген плюсикке басабыз. Анан бул жерде мындай чыгат: присоединиться к встрече или создать свою. Потом в этом окне выйдет вот такое вот окошко, да, еще маленькое выйдет, где тут написано: введите код встречи или ее псевдоним. Чтобы начать встречу, укажите ее псевдоним или оставьте поле пустым. Бул жерде, если сизге ссылканы жиберсек, Google Meet'ке сиз ошол ссылканы бул жерге коюп уланта бересиз. Эгер сиз деген жаңы совещание баштайын десеңиз, анда бул жерге онлайн урок, англисче жазыш керек да, бирок онлайн деп жазсаңыз болот, же математика, же русский язык деп жазсаңыз болот да. Здесь, если вам отправили ссылку в Google Meet, вы можете просто ввести сюда, в эту графу, эту ссылку и присоединиться, да, к совещанию. Если вам не отправляли, но вы сами хотите создать новое совещание, то здесь вводится название этого совещания. Например, там можно написать математика или онлайн-урок. Но вот сколько посмотрела, проверила, тут только вот на английском принимается название. То есть вы можете просто латинскими буквами, да, написать там математика, например. На систему ондай окно чыгат. Дальше вот выходит вот такое вот окошко. И здесь вот на красном, если вы нажмете, вы можете включить камеру. И вот в правом
вот на правом углу, да, есть вот присоединиться, и там написано пока никого нет, да. Она сте мындай окно чыгат, көрсөңүз камера өчүк, сиз камераны күйгүзсөңүз болот, анан присоединиться, кошулуу деген кнопканы басасыз. Мен деген онлайн lesson деп жазып койгом. Вот, а потом выходит это окно, где я указала то, что онлайн lesson, да, онлайн урок. И вот, как вы видите внизу, там вот есть написано, поделитесь этой информацией с людьми, которых вы хотите пригласить. И вот отправляете вот эту вот ссылочку там на WhatsApp группы, Telegram группы, что еще вот у вас может быть. Или можно внизу просто написать, копировать данные и отправить в группу. Просто люди будут переходить по ссылке. Мында сиз көрсөңүз, мына шилтеме турат, анан копировать данные деп турат. Сиз ошону копировать эткенде шилтеме менен WhatsApp группаңызга окуучулар менен жиберип койсоңуз болот. Алар деген шилтеме менен өтүп, совещанияга кошула алат. Же мына мындай пригласить деген бар кнопка. Пригласить деп кнопканы басканда, азыр мен көрсөтө кетейин. Пригласить деген кнопка басканда, мына почталар менен ошо почталарын бир-бирден кошсоңуз болот, да. Также есть вот такая функция, когда вы приглашаете по Google почте, и обязательно нужна их почта, да, и вот вы указываете здесь по порядку почту, да, электронный адрес каждого ученика. Анан мындай окно чыгат. Мен азыр бул жерде демонстрация болгон жок, здесь нет демонстрации экрана, то есть здесь будет ваше лицо. Просто я камеру, да, отключила, когда делала презентацию. Бул жерде сиздин видео чыгат, же эгер сиз деген видеону өчүрүп койсоңуз, анда сиздин сүрөтүңүз чыгат, ошо Google почтанын турган сүрөтүңүз чыгат. Мен презентация жасап жатканда мен өзүмдүн камерамды өчүрүп койгом, ошон үчүн мындай сүрөт чыгып калды. Еще обязательно условие, у вас обязательно должна быть Gmail почта. Gmail почта относится к Google почте, да. Если у вас Android телефон, то только в самом начале, когда вы купили этот телефон, там у вас заводится учетная запись. И в этой учетной записи ваша Google почта. Если у вас iOS телефон, то есть если у вас iPhone, то в любом случае у многих людей, да, есть Gmail почта, либо вы можете зайти на Gmail и создать свою почту. То есть обязательно Gmail должно быть. Не mail.ru или bk.ru, а именно Gmail. Бул жерде дагы айтып кетейин. Сиз деген бул Google Meet же Google Hangouts деген дагы бар, да, ошого окшош. Кошулсаңыз, бул жерде сабактарды өткөнүңүз келсе, анда сиз деген Gmail почтаны ачышыңыз керек. Анткени Gmail почтасыз бул деген болбойт. Эгер сизде Android телефон болсо, жаңы аккаунт ачканда ошол Google почтаны жазат, да. Же если iPhone почтаңыз болсо, анда сиз Gmail'га кирип, өзүңүздүн Gmail почтаны ачасыз. Бул жерде чатты көрсөтүп кетейин. Мына бул жерде чат деген бар. Вот на самом верху, как вы видите, есть такая кнопочка. Вот сейчас я попробую так включить. Азыр мен, могу жерде чат деген кнопка чыгат, анан ошондо, как вы видите, здесь на первом это первая графа это участники, вторая это чат, где вы можете, где ученики могут дальше переписываться, например, если вы спрашиваете, вы меня слышите, бул чат деген окуучулар менен байланышса болот. Азыр демонстрация жөнүндө айтып барам. Сейчас я как раз расскажу про демонстрацию. Сейчас. Азыр минутку. Секундочку. Азыр бир минут туруңуз. Азыр меники поделиться экраном. Экран бөлүшүү да бул жерде мүмкүн. Азыр мен
Мына могу жерде показать на главном экране деген кнопканы басасыз. Анан ушул жерде мына мондай эки графа чыгат. Эки графа чыккан. Сиз деген можете выбрать, да, весь ваш экран, либо одно окно. Вы также можете поделиться экраном. Когда вы нажимаете на кнопку «Показать на главном экране», у вас выйдет вот такие две функции, да, показать весь ваш экран, либо одно окно. Но чаще всего удобно, конечно, показать одно окно, да, например, именно презентацию там, или еще что-то. Бул жерде экран бөлүшүүдө показать на главном экране деген кнопканы басасыз. Мына могу жерде анан эки мындай эме чыгат. Бүткүлүү экрандыбы же бир окнону деп ушундай мүмкүнчүлүк чыгат. Сиз деген кайсыны кааласаңыз ошону басасыз. Анан мына откройте доступ приложения. Ошону сиз басканда мен бул жерде весь ваш экран дегенди тандадым. Здесь я выбрала функцию весь экран, и ко мне пришло вот такое вот открылось вот такое вот окно. То, что вот приложение Chrome хочет предоставить сайту meetgoogle.com доступ к вашему экрану. Да? Выберите, что можно показать. Вот, презентацию, например, мой Google, да, или еще другую программу. Сиз деген демонстрация экрана мындай мүмкүнчүлүк берилет, да. Биринчи ссылканы же экинчи Google'ды ачсаңыз келеби, же презентацияны көрсөткүңүз келеби, анан сиз бирөөнү тандап поделиться дегенде басасыз. Как только вы выберете одно из этих приложений, вы нажимаете на кнопку поделиться. Андан мына мондай мен бул жерде презентациямды тандадым, мынтип презентациям чыкты. Так вот здесь я выбрала свою презентацию, и вот так вот я, как вы видите, демонстрирую свою презентацию. Анан сиз албетте муну жолугушууну жазып экранды жазсаңыз болот, анан ссылка менен окуучулар менен бөлүшсөңүз болот. Конечно же, эта платформа также позволяет записывать встречи и делиться ссылкой с учениками, да. Так, делается это вот нажимаете на вот этот вот 3 кругляшочка, да, на вот эту функцию, и у вас выйдет самая первая, да, функция «Записать». Когда это нажимаете, выходит вот здесь, видите, запись здесь идет. Вот она, запись идет. Бул жерде анан басканда ушинтип запись башталат, жазуусу башталат. Ошол могу 3 точка кнопканы басканда эле остановить запись деген бар. Также вот в этой же функции, то есть вы нажимаете на ту же кнопочку там, с 3, да, с точками, и там же выйдет первая, да, остановить запись. Суроолор, вопросы? Сколько человек можно пригласить на встречу? Канча окуучуларды чакырса болот? Бул жерде Google Meet, Google Hangouts деген ошого окшош бир платформа. Азыр деген Google Meet деген акысыз болот. 25 апрелден баштап акысыз болуп калды. 25 апреля или с какого-то этого числа это стало бесплатным, и можно, как они пишут, можно вот до 250 человек приглашать. 250 окуучуларды катышса болот. Сколько времени можно проводить встречу? Как они пишут у себя на платформе, 60 минут. Алар өздөрү жазгандай 60 минут өткөзүү болот. Так. Убакыт чекти
60 минут, да, убакыты. Бирок главное условие, вы должны быть зарегистрированы вот у вас должна быть обязательно Gmail почта. Эң башкы условиясы бул деген сиздердин Gmail почтаңыз бар болушу керек. Да, запись кылса болот на этой платформе обязательно, конечно же, можно делать запись. Скачать нет, здесь скачать, тут просто переходишь по ссылке в веб-браузере, да, то есть вы в Google вбиваете Google Meet и можно начинать работу. Бул жерде приложение эч нерсени скачивать этпей эле коюш керек, жөн эле ошол Google'дан, браузерден баштаса болот. Джуды, скажи, что на самом деле начать можно, если я не ошибаюсь, запланировать встречу только работая с компьютера. С мобильного телефона это сделать нельзя, можно лишь присоединиться с мобильного телефона. Да, бул жерде сиз өзүңүз семинарды же сабакты ноутбук жана компьютерден баштасаңыз болот. Башка окуучулар телефон менен катталса болот, кирсе болот, бирок телефон менен совещанияны баштап албайсыз. Вот как спасибо, да, Алексей, за этот комментарий. Здесь можно начать встречу, то есть запланировать урок только через десктопную версию, то есть это компьютер, ноутбук. Но ученики могут вам присоединиться через телефон. Насколько я знаю, здесь, да, с этой платформы не получится вот прям сразу на YouTube сделать прямой эфир, но для этого есть другие платформы. Нужно посмотреть, возможно, такое есть, но пока никто такого, то есть в их преимуществах они сами не указали. Бул платформадан сабактарды YouTube'га түз эфир кылып буласа болбойт, бирок бул ушундай функцияларга башка программалар бар да. Ошо биз башка программалар жөнүндө эмки семинарда айтып келебиз. Нужно понимать, что дополнительные функции, такие как сразу вещание на YouTube, да, или какие-то другие более развернутые, они под собой уже оплачивание. То есть бесплатная версия даются какие-то базовые вещи, а все остальное день. Спасибо. Бул аксыз версияда мындай чектелген эле функциялары бар да. Эгер сиздеген да башка функцияларды, мисалы YouTube'га түз эфирге чыгып ушундай эметкиңиз келсе, анда мындай төлөш керек болуп калат да. Бул аксыз платформада мындай чектелген эле мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондуктан ушундай бир мындай кемчиликтери бар да платформалардынчы. Так. Еще здесь был вопрос, обязательно ли должен быть Gmail, да, у учеников. Окуучуларда Gmail почтасы бар болушу керек. Бул ушундай жакшы болот да, окуучуларга да жакшы болот, бизге да жакшы болот. Анткени алар деген жөн эле ссылка менен кире берсе, мындай проблемалар же бирдемкелер чыгып калса, сиз деген алардын почтаны киргизип, почта менен приглашение кылсаңыз, алар деген точно кире алат да совещанияга. Вот здесь был вопрос, обязательно ли должен быть Gmail у учеников. Это обязательно, так как это для них же полезно будет иметь почту, да, электронный адрес. Вот с этого, ну, как бы с раннего возраста мы идем уже вот большими шагами цифровизации, да, и поэтому это не будет вредным. Тем более, если даже они будут просто по ссылке переходить, то могут возникнуть какие-то проблемы, а так вы можете указать их почту и пригласить их. Но и плюс Gmail почта, она есть у очень многих, потому что если вот у вас Android-телефон, то в самом начале именно аккаунт создается на Gmail почте. Дагы мындай баарын көбүнчө да Gmail почтасы бар да, аккаунт телефондо, Android телефондордо сиздеген жаңы алып же эметкенде мүмкүнчүлүктөрдүн баары Google Play, Play Market баары жаган гана Gmail почтасы менен мүмкүнчүлүк бар да. То есть обязательно должна быть почта для того, чтобы использовать все эти функции.
какая разница между Zoom и между Google Meet, да? Қандай вот разницасы Zoom менен Google Meet'тен қандай разницасы бар? Бұл жерде Здесь я скажу, может быть, да, разница о том, как удобно или чем удобно, где привычнее располагается и, ну, по крайней мере, существенное, да, после того, как Google 15 минут. Извините, я немножко вы прерывались. Можете, пожалуйста, повторить? Ну, разница в 15 минут. У Zoom 45, у Google Meet час. И в основном же, по большому счету, кому как удобнее, кому как привычнее. Мындай айтканда убакыт менен разницасы бар. Анан өзүңүзгө кандай кааласаңыз, сизге мисалы Zoom менен удобнейраак болсо, сизге Zoom жакса, ошо Zoom'ду колдоносуз. Google Meet деген сизге оңоюраак болсо, Google Meet'ти колдоносуз. Сизге бирок биз айтып кетелик, Zoom'дун көп эмелери бар да, мындай кемчиликтери бар. Именно если для вас важна информационная безопасность, то Zoom это не лучший вариант. Сизге информациялык безопасность маанилүү болсо, анда Zoom деген жакшы вариант эмес. Если больше вопросов нет, то давайте можете задавать общие вопросы всем спикерам. Эгер да башка суроолор жок болсо, бул жерге мындай общий суроолорду башка спикерлерге да жазсаңыз болот. Бул видео, эту запись сегодняшнего семинара идет, но она будет готова на следующей неделе. Мы сразу же ее отправим, загрузим на YouTube и отправим вам ссылку. Бүгүнкү семинардын записи болуп жатат. Даяр болгондо биз ссылканы YouTube'га жиберип коебуз. Следующий семинар, на следующем семинаре мы расскажем о подготовке контента, то есть это имеется в виду подготовке к уроку. Как, например, записывать ваши презентации на PowerPoint, как пользоваться разными интерактивными инструментами типа Kahoot, а также вот расскажем немножко вкратце про другие инструменты. Эмкин семинарда биз деген сабакка даярданган мүмкүнчүлүктөрдү көрсөтөбүз. PowerPoint презентациядан кантип өзүңүздүн презентацияңызды жазсаңыз болот, анан ссылканы жиберсеңиз болот. Жана интерактивдүү онлайн платформа жөнүндө дагы айтып кетебиз. Kahoot мисалы. Тест жөнүндө дагы айтып кетсебиз болот. Также вот здесь был вопрос про то, что про тесты, да, интересно, как тестировать в условиях, да, таких учеников. Про это можем тоже вкратце рассказать. Примерная дата следующего семинара. Удобно ли вам? Ну, то есть следующая суббота, оказывается, это 9 мая. Если можем в пятницу, либо в четверг, то есть мы это вам объявим на следующей неделе. Эмки жумада, жума күнү же четверг күнү биз айтып кетебиз группада. Так, тут это был вопрос. Пожалуйста, еще раз, Мамбетова, Алмагуль, пожалуйста, еще раз отправьте вопрос. Мамбетова, да, бюджет Салима, по поводу суммарного в Zoom или единоразовое, дается 45 минут. 45 минут закончилось, вам нужно завершить презентацию или там конференцию, да, и заново ее запустить. Тогда отсчет времени опять пойдет.
Мгм. Так. А, Следующий семинар 9 мая, наверное, будет все-таки праздничное настроение, и это все-таки такой большой праздник. Не беспокоить, да, в этот день. Тоғызыншы май біз сізде орақ қылбалы қойылық, майрам күні. Мгм. Biz айтып кетеміз қайсы күні. Мы выберем день точный и вам дадим знать обязательно. Ага. Это видео будет на YouTube, то есть запись этого видео. Так. Про тесты мы расскажем на следующей неделе. Мгм. Ага, все, тогда, если что, да, вы можете еще в группе написать вопросы. Если на чей-то вопрос я не ответила, мы, спикеры, не ответили, спасибо вам огромное за участие. Обязательно в следующий раз вот кто-то не смог все-таки подключиться, пишите, пожалуйста, правильно свой электронный адрес, так как вот только по электронному адресу, да, вот это обязательное условие, мы просто не сможем создать это мероприятие без вашего почтового ящика. Сіздерге чоң рахмат, демки өзіңіздің почтаңызды тура жазыңыз, кейбіреулер қосылбай қалды, бирок биз бул онлайн семинарды баштоо үчүн сиздин почтаңызды билишибиз керек. Чоң рахмат бүгүн катышканыңыздарга. Спикерлерге чоң рахмат. Алексей, Уланбек, Аида, Эже. Спасибо всем большое за участие. Встретимся на следующем семинаре. Спасибо огромное спикерам Алексею, Уланбек, Агаю, а также Аиде. И да, следите за новостями. Будет еще семинар. Обязательно правильно указывайте свои имейлы. Чоң рахмат. Жақсы қалыңыздар. Всем спасибо и до свидания. Всем спасибо, всего хорошего. До свидания всем. Жақсы қалыңыздар.